баш мыйзамдын жаңы долбоорун алайык, Кыргызстанда элдик курултай институту киргизилди. Кыргыз Республикасынын конституциясынын 7-чи беренесинде элдик курултай коомдук өкүлчүлүктү жыйын. Элдик курултай кеңешүүчү, байкоочу жыйын катары коомдук өнүгүү багыттары боюнча сунуштамаларды берет. Элдик курултайдын уюштурулушу жана ишмердүүлүгү конституция жана конституциялык мыйзам менен аныкталат. Ошондой эле курултай президенттен өзүнүн төрагасынан жана парламенттин спикеринен отчет алат деп жазылган. Андан сырткары мамлекеттик органдардын жана жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдарынын кызмат адамдарын жумуштан бошотууну сунуштаганга укуктуу болот. Кыргыз Республикасынын конституциясынын 70-чи беренесинде президент өзүнүн демилгесин жогорку кеңештин элдик курултайдын сунушун эске алуу менен министрлер кабинетинин мүчөлөрүн жана аткаруу бийлигинин башка органдарынын жетекчилерин мыйзамга ылайык кызматтан бошотот. Мамлекет башчы элге, жогорку кеңешке, элдик курултайга өлкөдөгү абал жана мамлекеттин ички жана тышкы саясатынын негизги багыттары боюнча жыл сайын кайрылуу жасайт. Бир катар юристтер, саясатчылар баш мыйзамдын жаңы долбоорундагы элдик курултай институту көп суроо жаратканын белгилешүүдө. Эң башкысы бул орган парламенттин ролун кайталап калып жатканын айтышууда. Курултай бул парламент, элдик курултай жогорку палата болуш керек эле. Элдик курултай демилгеси эмне үчүн пайда болду? Анткени эл жогорку кеңешке ишенбейт. Алар элдик курултай институту кирсе, эл камын ойлогон мүчөлөр келет деген ойдо. Деген менен алар эл өкүлдөрүнө өздөрү добуш берип, ошол эле учурда кайра жек көрүп жатышпайбы? Курултай идеясын көтөргөндөр жаңы иштелип чыккан конституцияда элдик курултай мурдагыдан бир кыйла кеңейтилген түрдө көрсөтүлгөнүн белгилешти. Кыргыз коомчулугу зарыл институт катары эл колдоп конституциялык кеңешмеде эми баягы биз өзүбүздүн ой сунушубузду максималдуу киргизе алган жокпуз, бирок ошого карабастан жоктон көрө жогору дегендей бир топ бул элдик институт өзүнүн ордун тапты десек болот. Бүгүнкү күндө курултай кандай иштейт, аны ким каржылайт деген суроонун тегерегинде бүйүр кызыткан талаш тартыш көп болууда. Ошол эле учурда коомдук жыйынга кимдер мүчө боло алат деген суроо курчутурат. Каалагандардын саны көп, электен кимдер өткөрөт? Президент Садыр Жапаров конституциянын жаңы редакциясында сунушталып жаткан элдик курултай институту коомдук башталыштагы орган болоорун, ошондой эле бул орган жылына бир жолу чогуларын 7-чи каналга берген маегинде айтканы бар. Жапаровдун божомолунда элдик курултайга аймактардан кеминде 2-3 миң киши келиши ыктымал. Менин эсебим боюнча 2000-ден 3000 кишиге чейин экен. Эгер айылдардан ар бир айылдан ала турган болсок ошондой болот экен. Курултайдын мыйзам чыгарган укугу жок, мыйзам сунуштаган укугу жок. Бул жөн гана жылда бир жолу баардык региондордон чогулуп келип элдер президент менен парламенттин отчетун угуу гана органы деп атабыз да. Мамлекеттен акча албайт. Бул баягы коомдук башталыштарда иштей турган орган болот. Ал эми коомдук ишмер Алмамбет Матубраимов элдик курултай институту баш мыйзамга киргизилгенден кийин анын ишмердигин жөнгө сала турган мыйзам сөзсүз кабыл алынышы керектигин айтат. Азыркы курултайды конституцияга киргизип койгондон кийин бул конституциялык мыйзам болуш керек. Ошол мыйзамды кабыл алганда жогорку кеңеш өзүнүн полномочияларын береби, президент бербейби, сот системасынын полномочиялары киреби кирбейби деген өтө көп сунуштар. Бирок конституцияга киргенден кийин элдик курултай деген сөз түрдө конституциялык мыйзам кабыл алыш керек. Ошол негизинде бул канткенде дагы жаңы чийине салгандай бир барандуу жолго барайт. Ошого толук мүмкүнчүлүк берсек, ошолор элдин шайланып келгенден кийин элдик болуп айта ала тургандай болсо. Эгемендүүлүк алгандан бери бүткүл кыргыздардын курултайы бир нече жолу өткөн. Акаев менен Бакиевдин тушундагы элдик курултайлар саясий өңүткө бурулганы бүгүнкү күнгө дээри айтылып жүрөт. Жаңы конституция менен тескелген элдик курултай мындан ары шиеленишкен маселелерди чечип өз максатына жетеби, убакыт көрсөтөт.